Аймактарды өнүктүрүү мамлекеттик казынадан бөлүнгөн каражатка байланыштуу өр алат. Бул тууралуу бүгүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын союзу билдирди. Анткени жергиликтүү казынадагы каражат жетишсиз болуп, берилген тапшырманы аткарууга аймак башчыларынын дарамети жетпей келет. Уюмдун билдирүүсүндө 2018 жылы мамлекеттик казынанын кирешеси өскөнү менен жергиликтүү бийликтин бюджети кескин төмөндөгөн. Мындан улам президент Сооронбай Жээнбековдун экинчи жолу аймактарды өнүктүрүү боюнча демилгеси азырынча максатына жетпейт. Адистердин айтуусунда учурда Кыргызстанда 453 айыл, 31 шаар болсо өкүнүчтүүсү, анын ичинде 372 дотациядан чыга албай келүүдө. Андыктан аталган союз аймактарды өнүктүрүү боюнча атайын программаларды иштеп чыккан. Кабыл алынып жаткан мыйзам жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, жергиликтүү жамааттарга кандай таасирин тийгизет? Өнүгүүсүнө терс таасирин тийгизеби же оң таасирин тийгизеби? Деги эле ошол законопроект өнүгүүгө карай жакшы нормаларды бекитип жатабы, мына ошолордун баардыгына анализ жасалат. Бүгүнкү күндө билесиздер, анализ бир предпринимательский иштерге байланышкан бир анализ жасалат өкмөт тарабынан, мыйзам кабыл алуулар же болбосо жана башка чечимдер кабыл алынып жатканда. Мына ошондой эле анализди биз мыйзам долбоорлорун иштеп жаткан учурда ошол анализди дагы сөзсүз түрдө жазаш керек деген механизмди киргизип жатабыз. Экинчи механизм бул комитет, бюджеттик вопростор боюнча, маселелер боюнча комитет бар жогорку кеңеште. Мына ошол комитеттин заседаниясында бюджеттин долбоору каралып жаткан учурга чейин анализдерди жүргүзүп, ошол жогорку жактагы бюджет менен, мындайча айтканда борбордогу бюджет менен региондогу бюджеттин ортосундагы ажырымды анализ жүргүзүп жана бюджет кабыл алынганга чейин ошол комитеттин отурумунда талкуулап, анан бир консенсуска келүү механизми. Мен башында айткамын, бул биздин демилгелерди ишке ашыруу боюнча каражаттар бар. Проондун жарандардын демилгелерин колдоо фонду аркылуу бизге грант берилген. Ушул гранттын негизинде болуп атат. Экинчи өзүбүздүн каражатыбыз бул мүчөлүк акылар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары бизге мүчөлүк акылар төлөйт. Бир жаран бир киши башына бир сомдон ушул жылда төлөп турушат. Мен айтып кетейин, быйыл былтыркы жылы биз мурунку жылга караганда бир топ жакшы аракет жасаганына байланыштуу 70% айыл өкмөттөр жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдар взнос төлөй башташты.